Качан келесиң, Тима, мен жака? Эмне кылабыз барсам экөөбүз? Сеникин көрөм, турабы экен, турбайбы экен, байкайлычы. Оозуңа салып койбойюн, тургузуп туруп. Жок, сен мындай эле салып бер, мен өзүм тургузуп. Жагат экен, оозуна салып койбойсуң деди го. Жок, давай анда, ага, жала, жала, элестетип алып жала. Баягы сорушканды сагындым, шүкүр, дагы сорушалычы. Мен дагы, давай, давай, бир эстетип койчу, мен эстеп кетип өзүм бара калайын, давай. Өбүп атсам монттуң эле го, Тима дейсиң го. Шүкүр, эмне чач? Чот 6-0. Шүкүр, эмне, чачың кыскартып салгансыңбы? Ооба, сен чочошкаң менен тең кылып атам. Бале болду э, сен менин чочошкам аз э, сен чочошкам бир көрүп көргөзүп кое турган экенмин сага. Өмүрүңдө көрө элексиң меникиндей чочошка, ишенесиңби? Жана сен жатып жүргөн жигиттердин чочошкасы чыпалактай болуп калат меникинин жанында. Мен менен бир көрсөң, айтасың: «Тима, омумда сеники тургандай болуп атат», — деп айтасың. 2 күн айтып жүрөсүң ошентип. Айтасың: «Роза гүлдөп, баш гүлдөп турат го, даңкыйган экен», — деп. Келе калчы анда, Тима, келе калчы, бол, 2 эле күн калды меники так. Эмне 2 күн калды? Баары койгон, баары. Эмне, физрук, түшүнбөдүм. Физрук Калим, эмне дейсиң, лысый башкам? Баары койгон деген эмне, баары койгон? 2 күндөн кийин. 2 күндөн кийин уже болбойт, келип кал, жетишип калчы, бол. Ал эми баары көргөн эле, физрук. Ал эшикте суук болсо, кыштын күнү болсо, өзүм калчылдап костюм шымчан жүрсөм, сен деле чочогоң, тырагың бир жери бузулуп калыпчы. Жана прицепти монтип айлантып атканда чочошкалар мамындай болуп бүрүшүп калат болуш керек кышында Америкада деле, туурабы? Туруп атат деп проблемам жок сага окшоп. Сен дөлдүр баш, 40ка чыктың, уже турбай калды энең дуран эшек. Сен менен теңдер отурат, ё сенин классташтарың беш балалуу болуп калды, сен дүрөсүң дөлдүрөп бир Мерседеске. Давай, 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 хорошо, ук мени, Шику. Деп дөлдүр, сенин классташтарың беш балалуу болуп калды, сен дөлдүрөсүң, жүрөсүң эме сардөрдү уттум, мына 5ке 3 кагып салдым деп. Буй, энең дуран, баш шараңа пайпам. Сенин көтөнүң жарабайт сага, дөлдүр баш. Сен деген ар кайсыны эметип, тыкылдатып жүрүп, дөлдүр баш, сенин ооруң бар алды. Өткөндө эмне болду? Каракол караганда көтөндөйүн дегенде жабылып ачылып, жабылып ачылып кетти го, духу жетпей койду го төтөндөшкөнгө. Корктуң го чоң экен деп. Түштөн кыймылбычы. Меники көтөнүм сага аңгарып эле, меники кичинекей, сонун, өзүмө окшош, алп арык, сонун, узкий. Меники даңкыйган экен деп качтың эле го сен. Сен каяктан даңкыяп, дөлдүр баш? Бир күнү келип сковородка менен чагып атсаң, бир күнү келип эме монтип тиги отторду жөнөтүп атсаң, кантип даңкыят сеники, дөлдүр баш? Сеники бүрүшүп калган, просто сага ошондой сезилип атат, дөлдүр баш. Сеники бүрүшүп калган, жана өрүктөр бар го, бүрүшүп калган. Мен айтып коет, өзү көрсөң өлөйүн деп калган. Физрук мен былтыр экөөбүз жолугуп лыжага барганда, мен туруп турган чочогум жатып калган. Муну көргөндө жатып калган чочогум, туруп турган чочогум. Акыркы жолу ошол лыжада турган сеники, акыркы жолу ошол бойдон турбай калган, дөлдүр баш. Туруп турган нормально, сени көргөндө жатып калган сразу эле, страшныйыңды көргөндө. Сен болду эми, зына кылбайсың, рас болуптур, жатып калса, жакшылык кылыпмын да өмүрүмдө бир жолу. Мага тие албай эле жүрөсүң го, Шику, тие албай эле жүрөсүң го. Алам десем, азыр тийген турасың сен азыр. Жок, сен тийгенде эмне кыласың, айтчы? Колуңда эмне бар? Эчтекең жок да, гаңгыр баш, тилиңен башка берекең жок го сен, гаңгыр. А сен эмнең бар? А сен эмнең бар? Квартирада жашап жүрөсүң, эчтекең жок. Мен бир эмес, үч төрт машинам бар менин. Сен эркексиң да, давай, сенин эмнең бар? Сен чирип кеткен Мерседестен башка эчтекең жок, эмнең бар? Адам башка да бар, Мерседестен башка да бар, башка да бар, башка да бар. Бүт бар чочогуң даже турбайт, дөлдүр баш, сенин тишиң жок. Акчаны табасың да. Мен сенин үпүйүңдү айткан жокмун. Мен сенин үпүйүңдү айткан жокмун. Сенин элементарный нерсең жок, гаңгыр баш, сенин даже тишиң жок, элдин тиши бар, сенин тишиң жок, гаңгыр баш. Мен тишти бир эле күндө салдырып алам, уктуңбу, салдырам десем. Дөлдүр баш. Сен уже турбайт, сенин тишиңе турбайт ал жакта, сенде даже эме жок, сенде даже кармалчу нерсе жок тиш салдырганга, понимаешь? Коронка кийиш керек, кийгизиш үчүн дагы нерсе жок сенде. Ой, энең турган көтөң. Иштебейсиңби, эркексиңби, иштебейсиңби, эшек? Иште давай. Эй, мен между гана просим, иштеп жүрөм мен кечетен бери. Иште давай, анан эмне жүрөсүң анан эфирде? Өлүп дагы акчанын үстү келип калды, эптеп. Просто эме, азыр фиолетовый өчүп калды, азыр кайра күйөт. Мен жанатан бери иштеп жүрөм, кечетен бери. Чокуңабы, өзүңө жараша иш кылбайсыңбы, өзүңө жараша иш кылбайсыңбы, дөлдүр баш? Чокуңабы, чокуңабы, чочогуңан өйдө эмне секирип атасың, гаңгыр баш? Алыңа жараша жүрбөйсүңбү, эй, тиши жок, маң мал. Сайрайт го бул. Эмне болуп калгансың, сайраккан? Ичимде болгон бир жума топтогон нерселердин баарын айтып атам сага. Бир жума бухать этип жүрдүң да, арактан колуң бошобой. Ооба, зато сага окшоп чочогон көрсөткөн жокмун да. Мына, мына, сор, мынама сор, сор. Мен аны сага көргөзгөм, мен аны сага көргөзгөм. Гангырбаш, мен Алматыга барып келдим далдырап. Сен отурасың Кыргызстандан, Бишкектен чыга албай дөлдүрөп. Бир бутуң Таласта, бир бутуң тиги Бишкекте дөлдүрөп. Сен эл жер көрө элексиң, дөлдүрбаш. Мен Алматыга барып келдим, Гангырбаш. Сен эмне кылып жүрдүң? Үйдө отурасың, тыккан чучуктай, бийбесе, бийбесе деп. Эне, Алматыга барып, Аскин көрүп келдиңби? Аскинге барып Ооба. келдиңби? Аскинге барып келдим. И донатор жолугуп, бир сыйра. Аскинге барып берип келдиң да, берип келдиң да. Өткөндө атпады эле бир, канча, бир 200 миңдей аткандай, ошону барып актап бердиң да. Ооба. Кебет дегенсиң сен, ошентип барбай эле кой Алматыга. Ичиң күйүп атат, сага бербей койгонума. Эй, Тима, сен Ой, мага рахмат. Сен атсаң да бербейм деп кой бирок. Роза, Роза, Роза Кокс, рахмат. Бул өткөндө Аскин жанагы эме агентство, Аскин деген өлүп атканда, мен менен ойноп атканда, бул көрсө ошого аттырыптыр да, мени, мага ат дейт. Давай, эй, жет энеңди урайын, эшек. Мен соодан болбой атат сенин үчүн, эшек баш. Соодан болбой атат сен үчүн. Давай, противке чык, энеңди урайын, эшек. Ким бар, достор? Жок, бетке эле айтам, достор. Ооба, базар жок. Могу далдырбашка эч ким атпаганы үчүн меникилер отурат бай булар. Сен эшекке эч ким атпаган үчүн меникилер отурат, ё, көп акча коротпойлу деп. Айтпал, чакыр. Энеңди урайын, жаман көндүң, сен, ачык сүйлөп, иә. Зато мен ачык сүйлөйм, силерге окшоп провокация кылып, ары жакты, бери жакты айдабай. Энеңди урайын, эшек. Өлөсүңөр, эшек. Башка стримерлер мынтип ачык сүйлөбөйт, достор. Мен силерге ачык эле айтайын, достор. Мына алты вин силерге керек, мага кереги жок. Могу алты винди караш үчүн аткыла. Давай, кел. Каерден тосуп аласың? Баягы жерден элеби же өзүм эле бара берейинби үй жака? Баягы жерге келер, ошол жерден тосуп алам анан экөөбүз. Эми акыркы эмеге барбай эле койчу, баягы отель сыяктуу. Могу машинанын аркасынан бир төтөндөгүм келип атат, сенин аркасынан. Жок, жыттанып калат да. Эчтеке болбойт, айнектерди ачып, проветривать этип коебуз. Ой, энеңди урайын, эшек. Айнек ачып ачсаң деле болбойт деп кой, азыр сиңип калат деп. Машина эме, тонировка, эчтеке көрүнбөйт сыртынан, эч ким көрбөйт экөөбүз төтөндөшкөнүбүздү. А менин машина кыймылдайт да, далдырбаш. Кыймылдабайт. Мен эме бар да, стопду басып коем, меники пневмо да, воздушка, ошолор токтоп калат, вообще кыймылдабайт. Ичинен экөөбүз күрөшүп, сен менин үстүмө чыгып, кайра мен сенин үстүңө чыгып, экөөбүз айланып тоголонуп, астыңкы сиденье, аркаңкы сиденье, ичине экөөбүз балиш билесек болот. Ошондо эмне кылабыз го бүгүн? Барайынбы, барбай эле коеюнбу? Келгиң келип атабы? Кел да. Ресторанга алып бар анда, биринчи жолу кичине болсо да свидание кылайлы, сразу эле барышып итеришип кетпейли. Конечно, конечно, давай. Каяка алып барасың? Бармалей, спасибо. Кулиевада столовыйларга алып барам, Кулиевада столовыйларга алып барам. Ой, энеңди урайын, андан көрө эшиктен эле бир велосипед тээп келбейлиби биротолу. Эмне болду, Тима? Чочогуңду кесип, көтөнүң айырсаң, анан кийин эме кыласың, ошондо анан кийин акча табасың. Сага эч ким атпайт. Мынтип отурсаң, карасаң, кебетеңди, бетиң дагы кызарып кетиптир, байкуш, күнгө күйүп, байкуш. Эч ким атпай койгондон бир аккаунту блокко кетти кайран, байкушум ай, секетиң кетейин, көзүң сенин, байкуш десе, жалап жүрүп, тили дагы уже кырылып калды, секетиң кетейин, байкуш, жалко да, байкуш десе. И байкуш, карасаңар көзүн. Сүйлөбөйсүңбү? Эмне отурасың? Эмне үнүң чыкпай калган? Сүйлөй бербейсиңби сен, сүйлөгүң келип атса? Сеники дагы турбай калдыбы? Настроениең түшүп калыптыр. Далдырбаш, эмне уктап баратасың? Бул далдырбаш уктап баратат, бул байкуш, бул не то че то. Сен ичип алдыңбы дагы? Чынды, мен иштеп жүрөм, такси кылып жүрөм. Тима, бирок бир нерсе айтайынбы? Байкалат да сенин бетиңен элечи. Монтип мындай эфирге киресиң да, бир мындай подарка үмүт этипчү, анан подарка атпай коюшса, ушинтип тыккан чучуктой болуп, мындай ойногуң келбей отуруп каласың. Мойнуңа алып, ооба деп кой, болду. Мойнуңа алсаң. Шарттанбы? Шарттан эмес, азыр, Дөлдүрбаш. Анан подарка атса, бакырып дагы ойнойм деп, элдердин баарын, кыздарды перчаткидей алмаштырып, сен менен ойнобойм Точка. деп. Могу жерде, а, все, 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 физрук. Эй, энеңди урайын, карма! Э, бул эч кимдики кирбей атат го, эй, эмнеге кирбей атат? Эй, кирбей атат, элдер. Башкачасынан киргизип көргүлөчү. Кирчүдөй эмес, ай. Ай, эч кимдердики кирбей атат, эй, кирип атабы сеники, Тима? Жок, кирбей атат го биздики дагы. Эй, кирбей. Физрук, өтпөй атабыз, э, көлдүк кыз, өтпөй атабыз, э, испытаниядан. Эй, кирбей атат, эй. Эмнеге кирбей атат? Бул кирбеген испытание. Сеники да кирбей атабы? Кирбей атат. Э, мына вообще кирбей атат, ооба дейт көлдүк кыз. Булар менен сүйлөшкүң да, ойногуң да келбейт да. Конечно, ойногуң келбейт, потому что сага эч ким атпай атат да. Пахтаны ар жагынан койдуң, бери жагынан койдуң, эч ким атпай атат. Конечно, сүйлөбөйсүң, потому что сен лохсуң да, далдырбаш. Сага атыш керек. Сен деген бар го, сага атканда сен ошондо зарядкаң толот. Сага атканда сен машинасың, сен машинасың. Сага деген бензин куйганда, сага бирөө подарка атканда, анан кийин эметип, настроениең көтөрүлүп.